feel it in my fingers. I feel it in my toes. Can? Hmm? Жакында чи? Үгүй өзүн үйлөнгөнүңүз 10 жыл болот да. Анын 10 жылдык кызга эмне сат бересиң? Мен сага Тайландка билет сат берем. Эс алганы? Кочу! Чынлеби? Сонун белек! А жан, 30 жылдык кызга эмне сат бересиң? 30 жылдык ага. Мен сага кайра Тайландтан Бишкекке кайтып келгенге билет сатып берем. Сонун белек.